Ташиевтің ойы бойынша Қырғызстан Маңқұртстан болуш керек екен, Қырғыз елі Маңқұртқа айланыш керек екен да. Мына Садыр Жапаров досы кетіріп, мына ушудан бізді Қырғызстанды сақтап қалды. Қырғыздарды Маңқұртқа айланыштан сақтап қалды, Қырғызстанды Маңқұртстандан сақтап қалды. Біз Құда қаласа Орта Азиядағы демократиялық аралша, жол болса байырқы еркін Қырғыз елі деген статуспенен қалышымыз керек. Ошо статусқа кайра келебиз бе? Мен ойлаймын келебиз. Құда қаласа келебиз. Анан дагы бир иши. Тынбай чегараны мен чечтим деп мактанып жүрөт. Чегара маселесин. Ушул Тажикстан менен Өзбекстанда 15%, ал кемпироватка байланыштуу. Ушуну мен чечтим деп мына мактанып жүрөт. Эгерде Ташиев чечкендей, Өзбекстан менен Кыргызстандын кемпироват маселесин Ташиев чечкендей чечсе, 1965-жылы Юсуп Алиев эле чечип коймок. Рашидов ошондо эле сураган кемпироват берилди. Юсуп Алиев берген эмес. Андан кийинки бардык президенттер берип коймок. Берген жок талар. Акырында Жээнбеков мен ушул жерде өскөм деп албай койду Мурзиевке. Атамбаев акыркы кол коюп келатканда Ташкентте Искандар деген заводель мындай кылгандан кийин адагы кийин калтыралы деп кол койбой койгон. Мындай чечкендей болсо давно эле чечилип калмак. Буга мактана турган эч нерсе жок. Бердик да биз. Эч нерсе алган жокпуз да, бердик. Аны менен мактанбаш керек. Экинчи, Тажикстан менен чегара маселесин чечсек 1989-жылы Тажик-Кыргыз чегарасынын алкагында чоң жаңжал болгон. Анда Маккамов эле биринчи секретарь. Бирсе Масалиев эле. Масалиев экинчи адам, бирсе Кыргызстандын экинчи адам Жумагулов, Соминдин төрагасы. Үчүнчү адам идеолог боюнча идеолог мына Шеримкул экөө тең тир, экөө тең баатыр бүгүн. Сурасаңар айтып берет. Булар айлап, жылдап жатып Баткенде жүрүп, акыры келишимге келишип, головной жанагы суу бөлгүчтү, жанагы ушул эгемендүүлүктү 91-жылга чейин чегараны ошолор сактап калган. Маккамов кол койгон бардыгына. Ворок анклап бойдон калган. Достук айры бизге калган. Головной суу сактагычы бизге калган. Эгерде азыр Ташиев чечкендей Кыргыз-Тажик чегарасын чечсе, ошондо эле 89-жылы Масалиевдер эле чечип коймок. Маккамовго берип эле ушундай мына сууну тең пайдаланалы, достук айылы берели, анан ворокуңарга нейтралдуу жол берели деген. Алар кылган эмес. Алар 1 сантиметр болсо да Кыргыздын жери деп ыйык көргөн. Кой кемитпейли деп. Ошон үчүн мен жеке пикирим, чегара маселеси боюнча Ташиев мактанбасын. Али тарых буга баа берет али. Нечен жолу баа берет тарых. Тарых бул эмчи чегара маселени Ташиев чечти деп атам. Мен чечтим деп жүрбөйбүн. Мен бердим. Мен чечтим. Мен чечем. Менен башка үмүттем деп жана ошо Баткендин депутаты барып ошо Айжигитов дегенди жөн эле залдан кууп, ада хандын колун сындырам, мурдуң тилиңин сууруйм деп. Эми мен чечкендей болбосо мен ушинтем деп эле. Мен чечкендей болбойсо деп пристав барып камап коюп мактанып жүрдү. Өткөн жылы Баткенге барып мактанды. Мына чегараны пайдаланып чыргылам деди эле, Бекназаровдун баш кылып, Жээнбековдун төш кылып камап салдым деп мактанды. То есть өзү бизди камап салганын өзү жарыя кылды ошо жерге. Ушу шердикпи? Адамды камап койдум деп барып ошо жерге мактанып атат. Эми ошон үчүн бул мактанганы ушул кылган иштерин айтып атам да. Бул иштер менен Ташиевдин кылган ушул 5 негизги багытындагы иши, анан коррупция менен күрөштүм деп атат. Коррупциянын баары өзүндүкүнгө чыгып атпайбы? Президент айткандай өзүндүкү. Коррупция, чоң коррупционер каякта? Коррупция деген каякта жүрөт? Коррупция мамлекеттик бийлик бутагында жүрөт. Майда чүйдө налоговый инспекциялардын инспекторлорду, майда чүйдө таможниктерди, майда чүйдө милициянын кызматкерлерин камап атты. Булар аларга жетекчиңе показания бер. Ошону чыгарам. Ушуга окшогон нерселер менен камап атам. Мен ойлойм, коррупция менен күрөштү деп. Чоң уголовный кодексте коррупция статьясы менен ушулар өттү десе, мен андайды көрө алган жокмун. Бул бир убактарда Акаевдин убагында же кийинки убактарда мыйзамсыз приватташтырган айрым жерлерди кайтарды. Это коррупция эмес. Ошол убакта Акаевдин программасына жарашкан алган алар. Ошолорду кайтарды.
кайтарышы мүмкүн. Бирок аны дагы мамлекетке алганы дайсыз да бүгүн. Мен ошол үчүн айтып атам, парламентте мамлекеттик комиссия түзүп изилдеш керек. Ооба. Эгерде буга макул болбосо, мен ушул жерден пайдаланып айтып коеюнчу. Мына эч убакта мына Ташиев кылганда эч ким кайтарган эмес деген Ташиевдин пиарщиктери көп да. Мен ошолорго кайрылып коеюн. Мына жакында 7-апрель келе атат. Убактылуу өкмөт канча объектти, канча акча кайралганын мен документалдуу түрдө көрсөтөм. Ошону жогорку кеңеш кантип бөлгөнүнөн бери, чечиминен бери көрсөтөм. Ташиев да ушул 5 жылда алган, кустурган объектилерин көрсөтсүнчү мага. Экөөбүз дебатка чакырайын. Көрсөтүшөлү бири-бирибизге элибизге. Ташиевдин баатырлыгы, элдик генерал, анан баатыр тиги, бул анан бул дегени мен ачыгын айтып коеюн дагы. Бул кысканыч да эмес. Мен өлкөмдү жакшы билем да. Мен өлкөмдү коргогон кишимин. Үй бүлөсүн да жакшы билем. Дээле жакшы көрөм. Ушунча мага алган азап тозогуна карабай, дээле жакшы көрөм. Жамандык, мен көргөн жамандыкты бул Кудай ага көрсөтпөй эле койсун. Бирок эл алдында ушул жүздөгөн үй бүлөгө салганына эркекче генералдарга жооп берсин. Ошолордун ар кимибизден кечирим сурасын. Ошондо генерал болот. Ошондо элдик баатыр болот. Анан жанагы 200 пиарщиктердин акча төлөп коюп эле анан бул мындай кыйын, анан бул мындай титиретип койду, анан кайтып койду, анан кустуртуп койду дегендери менен ал баатыр бололор. Бүгүн жок алар. Кана ошолор? Кана? Титиретип койгон Ташиев. Андай кошоматчылар убактылууда. Ошол үчүн алар жок. Мен ошол үчүн Ташиевдин 5 жылдык ишине 0 деген дагы. 0. Эгер ошо 0 андай эмес десе, мен мына дебатка келсин, көрсөтөм. Биз убактылуу өкмөт 3 айда эмне канча объектти кайтардык мамлекетке. Ал 5 жылда эмнесин кайтарсын, көрөр ошол жерде салыштырып элибиз көрсүн. Мен чакырам, келсин.